Сузак райондук электр тармактар ишканасы быйыл эки бригадалык унаа менен камсыз болду. Аны мекемеде 17 жылдан бери кызмат кылган Таалай Абдуллаев айдайт. Айтымында, бул убакыт аралыгында автопарк жаңыланган эмес. Эскилиги жеткен унаалар калкка кызмат көрсөтүүдө кыйынчылык жаратчу. Биздин техника эски болчу, көпкө эмне кылбайт, тетиктери эски. Азыр, кудайга шүгүр, жакшы. Биринчи келгенде ушундай эле машина айдап кеткем. Өзгөчөлүгү мында, как иномаркага окшоп, көп жери өзгөрүлгөн, удобный, айдаганга өтө ыңгайлуу. Бул бригадный. Биз ошо аварийный, бир жерде авария болуп калса, ошого барабыз, командировкаларга чыгабыз эки жака. Ошо аварийный көбүнчөчү бул машина. Электр тармактар ишканасына жалпы 29 жаңы атайын техника тапшырылды. Алай райондук электр тармактарына. Жыл аягына чейин энергетиктерге дагы бригадалык унаалар, экскаватор, автоманипуляторлор тапшырылат. 359 миллион сомго жалпы 76 атайын жаңы техника сатып алуу пландалган. Бул насыя же карыз эмес, улуттук электр тармактар ишканасынын өздүк каражаты. Буга акыркы жылдары жүргүзүлүп жаткан реформа шарт түздү. Мына быйыл эле апрелде 32 миллион сомго экскаваторлорду жана бригадалык атайын автоунааларды тапшырганбыз. Сиздер жалпысынан 176,8 миллион сомго 46 атайын техникага ээ болдуңуздар: 28 бригадалык машина, тогуз экскаватор, тогуз көтөргүч техника. Жылдын аягына чейин дагы 24 техника алабыз деп камданып жатасыздар. Кыргызстан өзүнүн каражатына, мына энергетиктер өзүңүздөр алып атасыздар, бир да сом кредиттик каражат албай туруп, мамлекет өзүнүн каражатына техникаларды ала баштаганы бул өнүгүү жолундагы биздин туура багыттарыбыз экенин далилдейт. Реформанын алкагында электр бөлүштүрүүчү компаниялар бириктирилген. Жабдуулар, чубалгылар баарынын эскилиги жеткендиктен, жогорку чыңалууларга чыдабай калгандыгын энергетика министри белгиледи. Мындан улам президент маселени чечүү үчүн адегенде энергетиктерге шарт түзүп берүү милдетин койгон. Быйыл ошол болгон, мындайча айтканда, майда чүйдө арткан акчаларыбыздын баарын ушул техникага жумшайлы деген пландарыбыз бар да. Болгон кирешебизди ушинтип кайсы жака жумшасак, трансформатор сатып алабызбы, май сатып алабызбы же провод сатып алсак да, ушинтип машина сатып алсак да, биздин кардарлар эл болуп аткандан кийин эл билиш керек. Мындай ошол биз тариф көтөрүп, биз ошончо кошумча акча төлөп аткан акчабыз энергосистемада каяка кетип атат? Техникалар татаал рельефке жана климаттык катаал шартта иштөөгө ыңгайлаштырылган. Энергетиктердин кызмат көрсөтүүсү үчүн зарыл жабдуулар менен толук жабдылган. Бүгүнкү техникалардын суммасы 119 миллионду түздү. Бул деген сөз, бригадалык машинабыз 17 бригадалык машина, андан сырткары экскаватор, тогуз экскаваторубуз тапшырылды да, жалпы 26 штук техника тапшырылды. Ар бирин айта турган болсок, экскаваторлорубуз 3,5 миллион сомдон турат, ал эми бригадалык машиналарыбыз 4,8 миллион сомдон турат. 359 миллион сомдук техникаларды тапшырабыз, буюрса, быйылкы жылкыга. Адистештирилген техникалар энергетика тармагындагы кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жогорулатууга өбөлгө түзөт. Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, электр менен камсыздоонун коопсуздугун жана ишенимдүүлүгүн жакшыртат. Бактыгүл Султанбек кызы, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.